Ассаламу алейкум дагы бир жолу, такси жамааты, агалар, инилер. Бүгүнкү сый тамакка келип, ушинтип, мындай айтканда, сүйүнүчүбүз да биздики. Эми жылда бири бирибизди тааныбай калгандар ушул жерде таанышып, ушундай бир дасторкондон дагы татып отурганыбызды дагы баардыгыңарга рахмат. Ушул таксопарк, ушул бир жыл болуп калды таксопаркыбыздын коюлганына. Ошондо жыл жыйынтыгы кылып, алдыңкы жакшы иштеген таксисттерди ушундай отметить этип, ушуларга кичине чай берип коеюн деген ниет бар эле. Ошо чай бүгүнкү күнгө туура келип атат. Баарыңарга рахмат келгендериңер, алган сыйлыгыңар кут болсун баарыңарга. Ушу дайыма ушул машинанын артында жүрөбүз, машинанын артынан тамактанып атабыз. Ушул машинаңар алдынан жел өтүп, жакшы жакшы заказдардын алдында жүрө бериңер. Жалпы ушу Санкт Петербург шаарында таксиде иштеп аткан жездештерге айтабыз: келип кошулгула, баары жакшы, проценти аз, анан техникалык жардамды дагы Марат ака өзү кошулуп, түнү күнү дайым даяр. Берип, күнү болсо күнү, түнү болсо түнү тура калып жардам берет. Ошо рахмат айтабыз, келип кошулгула, жакшы. Дагы бир жолу мына Альфа Парк такси жамааты мына бүгүнкү күндө жакшынакай кылып подаркаларды кылып, жакшынакай тамактарды жасап, столдорду жасап, баардыгыбызды ынтымакташка чакырып атат. Ушундай ынтымакта болойлу, келгиле, балдар, ушул паркка баардыгыбыз чогуу иштейли, ынтымак болойлу. Ишиңерге ийгилик баардыгыңарга, балдар.